Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ Ютуб каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн, туугандар, сиздерге Өзгөндүн Прогресс айылында азыр сиздерге бир үйдү көргөзөм. Ушул үй сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр бул үй тууралуу толук маалыматты сиздерге айтып берейин. Прогресс айылы бул Ош Бишкек жолунун боюнда жайгашкан. Мынакей, жолдо мына машиналар өтүп кетип аткан жер Ош Бишкек жолу, центр, туугандар. Ушул жерден Бишкекке тарапка кетип жатканда оңго бурулуп, ушул 500 метр жүргөндө өзүңүздөр ушул экрандан көрүп турган үй сатууга коюлуп атат, туугандар. Бул үй тууралуу маалымат бере кетсем, бул үйдүн айланасындагы жер 7 сотукта жерди ээлеп турган жерде жайгашкан, туугандар. Документтери таза, юридикалык жактан таза документтери бар, залог, арестте коюлган эмес, туугандар. Азыр бул үйдүн толук түрдө маалымат берейин. Свет бул жерде бар, мектепке жакын жерде жайгашкан, мектеп ушул тарапта турат, туугандар. Азыр бул үйдүн канчага курулганын сиздерге айтып берейин. 17ге 10 метр болуп курулуптур. Бул бет маңдай жагы 17 метр экен, ушул жерден баштап ушул жерге чейин 17 метр, туурасы болсо 10 метрге курулган, беш комнатадан, беш бөлмөдөн турган ушул бир кабаттуу үй сатууга чыгып атат, туугандар. Бышык кирпичтен курулган, бул үйдүн дубалы бышык кирпич. Азыр үйдүн ичи беш бөлмөдөн турганын силерге көргөзөйүн. Бул жер кире бериш экен, кире бериштеги холл деп койсок дагы болот. Мынакей, достор, бышык кирпич үстүнүн, мынакей, таштамайы ушундай бурустан ташталыптыр, ылай төшөлө эле экен, туугандар. Көрүңүздөр, азыр бул үйгө ичине киргенге бир аракет кылып, силерге тартып көргөзүп берейин. Мынакей, бир комнат, бул жакта болсо ичкериге кирип кеткен дагы бир комната бар экен. Азыр баарын сиздерге көргөзүп берем, туугандар. Ичине кирип, тартып, кандай. Мынакей, туугандар, таштамайлар теректен кругляк болуп ташталган экен, үстүдөгү шыйпыр жагы сосна экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Бул үйдүн баасы 1 800 000 сом деп бааланып атат экен, туугандар. Өзү негизи Өзгөн тарапта ушундай үйлөр ушундай баада коюлат экен. Анда эмесе бул үйдүн, көрдүңүздөр, туугандар, ушундай жаңы типтеги курулган үй алам деп жүргөн биздин туугандар алдыдагы номерге чалып, туугандар, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, бул жагына дагы бир комната, общий беш комнатадан турган бул үйдүн баасын силерге айтып өттүм, достор. Анда эмесе чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Айтылган баадан сөзсүз түрдө кеми бар, туугандар. Мына комната. Киргенде эле мына сол жактагы комната, бул 4гө 4кө курулганбы? 4гө 4 метрге курулуптур. Аркасындагы комната 5 метрге 3,5. Ичкеридегисиби? Бул жагы болсо 5 метрге 3,5 болуп курулган экен. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мына чоңчу? 4,70ке 3,5. 4,70ке 3,5. Мынакей, туугандар. Крайний комната 5,70ке 3,5. Наркынысы 5,70ке 3,5. Бул экөө тең экен, а? А, жок, бул 3,5га 4. 3,5га 4. Мынакей, туугандар, баардык комнатада. Кандай дейсиз? Кухня кылсак деле ойлонуп, 3,5га. Планда бул кухня, а? Мына зал. Бул жактагы Полный эле зал бул. А, зал. Экөө. Мынакей, бул жер кухня экен, ошондо? А, бул кухня болот. Кухня. Муну спальня кылсакпы деп ойлонуп калдым. Спальныйге, мынакей, туугандар. А могул жерге мен айнек койбогон себебим, мына жерге душ коеюн деген. Ушул жер душевой кабина болот экен да. Душевой. Мынакей, туугандар, пландалышы, чертежу бул үйдүн сиздерге. Тартып көргөзүп бердик, туугандар. Үйдү көрүп баа бериңиздер. 7 сотукта жайгашкан бул үйдүн баасы, туугандар, 1 800 000 сом деп бааланды. Айтылган баадан кеми болот. Мына үйдүн арт тарабын дагы көргөзүп коеюн. Бул үйдүн үстү тенеке менен жабылган. Мынакей, туугандар, арка жакта айнек жок экен. Мынакей, достор, бул үйдүн баасын айттык, үйдүн түзүлүшүн, үйдүн ички комнаталарын силерге тартып бергенге толук аракет кылдым. Алдыда номерлерге чалып, Өзгөндүн Прогресс айылында жайгашкан бул үйдү алам дегендер болсо, чалып, ээси менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Баасы 1 800 000 сом. Мынакей, достор, ошентип бүгүнкү көргөзүүнү биз соңуна чыгарабыз. Үй жаккан болсо, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар.